Ассаламу алейкум, ат жалын ойногон атпай журтум! Мына биз бүгүн дагы бир мыкты айгырга келдик. Ал айгырыбыз Ысык Ата районунун Кең Булуң айылынын жанындагы Дружба деп коет экен, орусча аты экен. Ошо Дружба айылында келип отурабыз. Бул жерде биздин Абдулла досубуз, өзү мына дунган улутундагы досубуз, дагы жылкыга кызыгып, абдан жылкыны көп жылдан бери илгертен кармайт экен, өтө мыкты айгырларды багып келген экен. Анан бүгүн мына азыр келдик, өтө сонун бийик, бою 1,75 болгон келишкен айгыр экен. Ушул айгыр жөнүндө силерге маалымат берүүнү туура көрдүк. Мына, Абдулла, айтсаңыз, бул айгырды каяктан алып келдиңиз эле? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жеребец мы привезли вот этот, с Чечня, да, Грозный. Оттуда мы привезли. Жеребец по кличке Центавр. Сейчас уже седьмой год. Седьмой год. Ему уже сейчас 7 лет. Мы на производство привезли, да? Качан алып келдиңиз, канча убакыт болуп калды? Мы в прошлом году вот привезли. В прошлом году где-то в марте месяц привезли. В прошлом году. Это год уже как у меня. Жакшы. Бунун скаковой историясы кандай экен? Ну, Скачкага катышыптырбы? Скачка, да, они там скакали, у меня видео есть, он и первый было первый призовой, и второй было, и третий, и четвертый было. Я его данные видео и все видел, у меня в телефоне есть, поэтому я купил, я все данные смотрел, на производство купил, я выбирал. Азамат. Анан эми, мына, достор, биз бул менде кызыл паспорту турат, кызыл паспорту мындай абдан бул паспортунда бул золотой печать деп коет экен, бул особенность да. Анан мунун канын көрөлү, Абдулла. Кличкасы? Центавр. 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 Ага, Центавр. Атасы Денбера Дансер. Бендера Дансер отец, да. Энеси? Мать Черта. Черт экен. Значит, бул 711 конзаводдон келген экен. Да. Достор, бул 711 конзавод Краснодарский крайда өтө мыкты, Россиянын ведущий конзаводдорунун бири. Ошол жерден сиз алып келген экенсиз. Бунун кулундары түшө баштадыбы? Кулун, да, есть, он, у него кулун. Кулунчики уже бегают у меня. Кобыла у меня тоже, они привезенные с Ирландии. И я в пятый гес купил, Нурдин Байкеский кобыла. Я вот- Бени. Да, кобыла я оттуда купил. И это его же ребята. Ай, отлично, сонун экен. Эми Абдулла, бул айгырдын азыр канча бээге каратып атасыңар? Ну, в прошлом году уже от него сейчас 10-11 кулончиков есть, а в прошлый год когда покрывали. В этом году я тоже покрывал, кобыла уже 11 буду крыть, да, вот. О. 9 покрыли, еще 2 есть. Вот. Анан, Абдулла, айтсаң, бунун аппетити кандай экен, чөп жеген аппетити айгырдын? Аппетит хороший, да. Аппетит хороший. Ну, это же сезон, он не так сейчас, как кобыла. Сезон же, да? Ооба. Брачный период не слабо кушает, а так хороший аппетит. Жакшы. Анан, Абдулла, айтсаң, бул айгырдын баасы, сизге алып келгенде бээни канча сомго каратып атасыз? Я не знаю, я это и людям не говорил. Ребята приходят, сами дают. От души. Да, от души дают. Сонун экен, сонун келишкен айгыр экен. Бою болсо канча экен? Мунун боюн билдиңизби, ченедиңиздерби? Не Высота? понял. Высота 1,73 м. Мен да ошо Холка 1,73 м. Мына, достор, мен да ошо болжолдо 1 метр 75 сантиметр деп ойлоп атканбыз, ошондой эле бар экен. Бул скачкага катышканын айтып коеюнчу дагы бир жолу. Уткан турбайбы, выиграл, да, скачка? Да, скачка он, да, у меня видео есть, скачка первый, второй, третий они бегали. Жакшы. Эми бул, достор, мына биз сиздерге айтып коелу. Мынакей, бизди көргүзүп коелу, бул жерде жакындан көргүзүп коелу. Мына, канун кызыл паспорт менен келиптир. Мынакей, ВНИИКтин томуна, ГПКнын жетинчи томуна киргизген экен. Мына, золотой печать деген, булар өтө мындай баалуу айгырлардын бири деп койсок болот. Денбера Денсер дейт атасы, энеси Церта деген бээ экен. Буну эми интернеттен карап көрүңүздөр. Бунун жаңы келиптир, бирок балдары чабыл элек экен. Мынакей, биякта бүт өзүнүн дарыланганы, прививкасы, дагы кыскасы, баардык материалдары бар экен. Мына, көрдүңүздөр, келишкен айгыр экен, көрсөк болот. Мына, бери көздөй басып келатканда буттар да түз экен. Өзүңүз үстүндө минип атасыздарбы? Скакали сами, пробовали как? Не-не, они же уже ломаные же. Не, просто так. Мы так на улак ходим смотреть. На улак идем, ездим. День, час-два надо ездить, он же покрывать надо же. Характер спокойный? Очень хорошо. Вот кобыла стоит, не дуркуется. Когда кобыла гуляет, очень Абдан сонун экен. Мындай азыр желающийлер көп болуп атабы сиздерде? Много приходит, много приходит. С Манаса, с Таласа ребята приходят, у них лошадь с Таласа, ребята в этот Джангиджере, в Манасе, село. Лошадь там, а здесь у меня кроет, там они держат, покрывают и уходят обратно в Талас. С Таласа ребята кроют, есть. Абдулла, бул сиздин айгырыңыз абдан жакшы айгыр экен. Алхамдулилля, мне понравился. Да. Жакшы айгыр экен. Бою да баары келген экен. Бул айгырдан менимче, гладкийге абдан резвый түшөт окшойт. Да, скорость у него, я скачка видел, очень хорошая скорость. Ну, линия тоже хорошая. Дэнни Хилл, Данзик, Норсен Дансер, там Ооба. всё. Мына бу жерден Денбере Дансер, бул азыр интернеттен да карап көрөбүз. Кыскасы, бул айгыр абдан келишкен айгыр экен. Абдулла, ал бул тигил эле бээден башка дагы бээңиз барбы? Да, еще есть кобыла. Просто вот это недавно покрыли дома, остальные у меня тоже на ферме. Азыр тиги кулунун жакыныраак тарталы. Ну, жеребца мы выбрали, когда вот у нас кобыла в селе же много ребята занимаются уже. Смотрю, уже многие ребята занимаются, а у нас покрывать кобыл проблема. У нас кобыла покрывать проблема, и решили лошадь купить. А когда мы вот в Чечню позвонили, там нам уже предлагали от 250 тысяч рублей, 250 до тысяч, до 1 200 000. До 1 200 000. И я выбирал это, я его линии смотрел, паспорт видел, его скачка видел и его эстерьера видел. Я его самого дорогого выбрал. Ну, там мы, конечно, договорились, но я самого дорогого выбрал, самого хорошего, чтобы нашим ребятам покрывать было с аппетитом, с настроением покрывали, да, чтобы же ребята были красивые. Я самый хороший выбрал. Ну, по крайней мере, это для меня она самый хороший. А для Абдулла. Народа я не знаю. Абдураман. Абдулла, значит, бул абдан бул кан боюнча Дейн Хилдин внук Дейн Хилл экен, э? Да, Дэнни Бул Хилл. абдан, достор, көрүңүздөр, мына Дейн Данциктин эң мыкты баласы Дейн Хилл, билесиздер. А Дейн Хилдин небереси болуп атат да. Бул абдан каны абдан мыкты экен. Энеси жагынан дагы, чоң энеси жагы бул кадимки Мистер Проспектордун линиясы жакын отурат экен. Демек, сиз ошо алты айгырдын ичинен тандап алып келген экенсиз. Абдан жоош, ай ай, жаш, жоош, жакшы айгыр экен, тишин көрөлү. Ай, Центавр. Оо, мен мындай чоң айгырды көрө элек болчумун, достор. Бийигин карагылачы, бою каякта жүр? Менин боюм мына 1,70, а бирок бул айгыр бу жерде тур. Мынакей, баракелде, келишкен экен. Кабыргаларын көрөлү. Охо, биягы келген экен, сээрлер келген экен. Абдан жакшы айгыр экен. Роман! Азуусун көрөлү. Азыйын да абдан жакшы сайыптыр. Ганашын көрөлү, ганашын. Так, так. Мынакей, ана ганашын көрдүңүздөр. Мына алкымы абдан муштум батып кетип атат, достор. Келишкен, жакшы экен. А жаныбар, мына булчуңдары абдан келген экен. Абдан жакшы. Кабыргасынын, акыркы кабыргасынын ачыгы да абдан мыкты экен. Спокойно он. Өзү да жоош, мүнөзү да абдан мыкты айгыр экен. Буйрусун эми, мына Абдулла досубуз ушундай жакшы иштерди алып барып атыптыр. Ишине ийгилик дейбиз, эмне дейбиз? Мына жетелешиң, муну жетелеш да сүрдүп кылат экен капырай. Бул үстүнө консоң, чымчыктай эле болуп калат окшойсуң, достор. Бийик мындай деп атайын текчеге чыгып, узун үзөңгү менен минбесек болбойт экен. Да. Шести. Да, из шести я выбирал. Бул Я абдан этого выбрал. сонун экен, Абдулла. Анан тигил бээнин биринчи кулундары, э? Нет, это уже четвертый, пятый кулончик у нас в нашем селе. А так А Анда- вот на днях уже еще два-три ожеребится. Жакшы. Вот, анда вот, да. Көрүп коелу, анда өзүнчө тартып көрүп көрүң. Мына, достор, биздин Абдулла досубуздун абдан мен дагы таң калып, дагы бир чети кубанып да жатамын, анткени биздин мынакей абдан. Дыйкан боюнча баба дыйкандар десек болот. Дыйканчылыктын майын чыгарган досторубуз, дунган улутундагы досторубуз, туугандарыбыз ушундай бир атка да кызыгып, таза кандуу жылкыларды өнүктүрүп атат, өздөштүрүп атат, жакшы айгырдап келиптир. Мына бул Кең Булуң айылынын жанындагы Дружба айылы. Да. Дружба айылга келип, биз телефонду силерге берип коебуз. Балким, бул айгыр Центавр деген айгыр экен, бою да келишиптир, каны да келишиптир, чуркаганы да бар экен. Эми кулундарын күтө туралы. Эгер бул айгырга сиздер туура көрсөңүздөр, жактырсаңыздар, келип телефонго чалып келе берсеңиздер болот. Рахмат, Абдулла, ишиңизге ийгилик, чоң рахмат. Рахмат, вам рахмат.